Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Достор, биз бүгүнкү чыгарылышты ушул Ноокаттын центринен, тактап айтканда, Калилин көчөдөн сиздерге ушул Абдулланын алдыбызда турган ушул кара кашка, бою дагы 1,70тин тегерегиндеги чоң бийик аттын сиздерге бир маалыматын жеткизебиз. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот, достор, мынакей. Анда ат тууралуу Абдулла бир толук маалыматты жеткизет. Сиздер менен биргеликте анда чогуу маалымат берип баштайбыз. Абдулла, ассаламу алейкум. Ден соолук, иштер жакшыбы эке? Көрүшүп коелу. Атты сатууга чыгардың? Иншалла. Аттын анда биринчи эле жаш тууралуу айта бер. Жаш тууралуу, жазда 5 жаш болот азыр. А, жазга 5 жаш. Азыр ошондо жаңасы 4 жаш экен да? Ооба. Жазга 5 буюрса, иншалла. Мына, достор, бою бийик. Азыр породасын сурайбыз. Породасы кандай? Бастыра берчи. Бастарын көрсөтөр, а. Мына, достор, көрдүңүздөр атты. Сындап баалап көрсөңүздөр болот. Эй, жөн тургула. Жөн тургула. Абдулла, ошондо бунун породасы кандай болушу мүмкүн? Породасы славка. Славска. Ооба. Документтери Бар. Документтери барбы? Азыр ала чыктыңбы, көргөнгө болобу? Жок, азыр сураган адам таштап берем, бирок. Сураган адамга көрсөтүп таштап бересиң. Документ алып Азыр калыптыр. Эстен чыккан окшойт, а? Эстен чыгып калыптыр. Төрт казыгы тазабы? Таптаза. Жакшы эле көргөзөйүн. Төрт казык таза, а? Алган адам, аттын бою 1,70тин үстү чыгып болот. 70 деп коерум. 70ке жооп деген, а? Анан 70 өлчөп алышы. өлчөп алган адам ыраазы болот ар жагына. Бийик чыгып берсе. Көкүрөктүн кеңдиги, достор, мына көрдүңүздөрбү? Алдыңкы казыктары баардыгы түз, таза. Эсебинде беш кашка экен, а? Ооба. Беш кашка. Абдулла, айта берем, бул атты улакка чабып үйрөттүңбү? Улак көрдү. Жеңил салынган. Жеңил жеңил теке улактарга. Салынган. Бизден чоң палвандар чаба элек. Анда, Абдулла, бир кеңири жерде көрсөтөлү, а? Аяктары жеңилдигин көрсөтсөк болот экен, а? Кеттик анда, кеңири жер көрсөтөбүз. Мына баскандардын аркаларын көрсөңүздөр болот экен. Достор, мына Славсканын жүгүргөнүн көрсөңүздөр болот экен. Арымы дагы өтө армыштуу. Армыштуу. Аяктары жеңил. Асыр убакыт болуп калды, достор, азыр азан өтсүн. Эми, достор, сиздерге Славсканын баасын айтабыз. Абдулла канча дейт? Сиздер менен чогуу анда көрөт экенбиз. Бир эл сурай турган кылып, жакшы баага коюп берем, Абдулла. Баасына келели. А, Айтып кое берем. Айтып айтыш керек де. Айтпасаң, элдер сөгө берет экен, жини келип. Жабыштырып айтабыз. Бир келиштирип айтууга, бир эл сурай турган, жаңы жылга жакын бир сенен алган адам бир маза кылып минсин ушул атты, иншалла, бир. Көрсүн. Ден соолук, жебичи баары жакшы, а? Үстүндө турат. А. Мүнөзү кармаганга жоош. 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 Канча дейсиң? Жабыштырып айтсам, сөгөт болбойм. А, 14 000 деп коем. 14 000 доллар. 14 000 документальный, а? Документальный. 14 000 доллар кеми бар. Келип чабып, минип көрүп. Минип көрүп текшерсе боло берет, а? Улакка дагы чоң улактарга салып көрсө болот. Эми минип атат өзүчү. А. Азыр кулуп келейин деп калды, бирок азыр ам сатып берсе болот. А. Анда, Абдулла, соодаңы берсин укам. Бир жакшы клиенттер келсин. А, достор, атты сындап көрүңүздөр. Мындай чоң атты миниш дагы кыйын, багыш дагы кыйын. Чындыгында ошондуктан жакшы гана ой пикирди комментарий калтырыңыздар. Аттын ээси Абдуллага бир жакшы ой пикирлер жазып, класс деген белгини басып коюңуздар, достор. Аттын баасы 14 000 доллар, кеми бар, айтылган баасынан кеми болот. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр анда. Достор, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.